Non ochinglar, non. Бүгүн Москвада жамгыр жаап, суу каптап кетти, туугандар. Ысык Көлдүн түштүк жээгиндеги айылдарда мөндөр жаады. 13-июнь күнү Ысык Көл облусунун Тоң районундагы Эшперов жана Ак Сай айылдарында мөндөр жаады. Жергиликтүү тургундар билдиришкендей, Эшперов айылында жааган мөндүр өрүктүн байлаган мөмөсүн жерге көөп салган. Тоң райондук мамлекеттик администрациясы Эшперов жана Ак Сай айылдарында жааган мөндөрдөн улам бак дарактар жабыркаганын, учурда жеринде жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү канча аян жабыркаганын тактап жатышканын маалымдашты. Ассалому алейкум, Москвада иштеп, эмгектенип жүргөн туугандар! Биз Казакстан, Москва кирди чыкты кызматтабыз. Бизде көбүнчө Тойота Альфард үлгүсүндөгү кенен жолго ыңгайлуу унаалар. Жолдо документтериңиз туура эмес болсо, акысыз жасап беребиз. Жашоо шартка байланыштуу акчаңыз болбой калып, кирип чыга албай жүрсөңүз, ал жагында жардам беребиз. +7 996 594 15 71. Курманбек мырза жооп берет. Түн ката үйгө кирип, 10 000 доллар уурдап кеткен шектүү кармалды. Чүй облусунда уурулукка шектелген жаран кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда, уурулук быйыл 20-мартка караган түнү саат 3:00, 5:00 чамасында болгон. Белгисиз адам Новопокровка айылынын тургунунун үйүнө кирип, курткасынын чөнтөгүндөгү 10 000 долларды уурдап кеткен. Аталган факт боюнча уурулук беренеси менен кылмыш иши козголгон. Иликтөөнүн жүрүшүндө кылмышка шектүү катары мурда бир нече жолу соттолгон 34 жаштагы жаран кармалган. Ал убактылуу кармоочу жайга камакка алынды. Булак репортер кежи. Балам ушу баягынан төрөлгөндөн бери ушу сколиоз оорусу менен кабылып келет. Кичинекейине мынчалык эмес эле, чоңойгон сайын оорлошуп, акыбалы бул жери ушундай кыйынчылыкка дуушар болуп, балам көп чалказынан да жата албайт. Ушул жерде жашайбыз азыр. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Менин атым Баяман, мен 19 жаштамын. Мен сколиоз оорусу менен көптөн бери ооруйм, кыйналам, көрөмөн жатып атам, чалкаман жата албайм. Кайрымдуулук кылып коюңуздар. Мындай сумма бизден жок болгонуна байланыштуу кыргыз элиме кайрылып атам, кайрымдуулук кылып коюңуздар. Карталар өзүмө караштуу, М банк өзүмө ачылган, номеринин аягы 04, Баяман А деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендеги Сбербанк бар, 78 07 Юманалы деп чыгат. Россиядагы өзүмдүн агам болот, ишеничтүү. Кайрымдуулук кылып коюңуздар, кыргыз элим. Силерден үмүт кылам, менден кайтпаса, Аллах Тааламдан кайтсын.